Рахман. Ассаламу алейкум. Урматтуу Маяк ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, биздин жылкы сүйүүчү туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта Санжар экенин өтө бир сыны келишкен аябай куурч аргымагын тартып көрсөтөбүз сиздерге туугандар. Маалыматын алып беребиз. Анда биз менен бирге болуңуздар. Санжар эке, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшыбы, иштериң жакшыбы? Шүгүр, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Денсаулык жакшыбы? Жакшы, Рахман. Жакшы, келип калдык ака, буйруса. Жакшы, келсең ушул атты тартып көргөзөбүз. Ага, маалымат беребиз а. Санжар ака, бунун жашы канчада болуп калды? Жашы боюнча 7 жашар. 6 жашар эми мен, 7 эле жашар дейин. Ага. Өзү 6 жашарды өдүрүп ичинен карасакчы 7 жашардай да. 4 асый. 4 асый. 7 жашар. 7 жашар 4 асый а. Каймалат болуп койдум, карышкыр деп. Карышкыр. Мына жалдары дагы мына ак эмесинде көк ушуп экен да. Ага. Көк жал деп койду, эми көк жал. Аа. Мындай кылып кайманатты карышкыр деп койдум. Ошол себептен кайманатты карышкыр. Өзүм карышкырдай эле алгыр экен. Карышкырдай эле. Жакшы. Ака, анда бул карышкыр боюнча маалыматын берсеңиз, каяктан келди? Эмне болуп келип калды сизге? Бир жакшы бир таанымал эле эл алдына алынып калган акалардан келди. Ага. Улагы үйүрү тамай. Улагы үйүрү тамай. Улагы почти 100%. Ага. Улагы өтө гарантия. Улагына гарантия бересиз демек. Улагы гарантия. Жакшы. Үйүрдө да жүргөн. Аа. Бою 1.60. Бою 1.60. Кароодасы мына кыргыз жылкысы. Таза кыргыз жылкысы. Таза кыргыз жылкысы. Жалдарына мына көгүлктөрүнөн деле көрсө болот. Ага. Өз байкалып турат деген кыргыз жылкысы экени. Жакшы. Аттын ден соолугу жакшы. Ден соолугуна жооп бересизби? Ден соолугуна жок, да кааласа. Жакшы экен. Буту колу тазабы, туяктары? Колдору таза, жанынан келип мына мүчөлөрүн тарсаң болот. Мүчөлөрү, көкүрөктөрү. Кара, тыталак. Охо, көкүрөктөрү кеңир экен а? Өтө кенен. Мына. Туяктары. Аркаңкы санетти кара. Так. Аттын санети болгон болсо, аттын эмеси болбойт да. Көркү болбойт, күч болбойт дең а? Чатаяк. Мына туугандар чатаяктары. Артында 8 деген табросу бар экен а? Мал жерде 8 деген, мал жерде 2 деген. Жакшы. Мына туугандар. Аттын бир жылоолорун көрбөйлүбү эк анда? Аттын жылоосуна, башка жогуна, баар жогуна жок. Барына жооп бересиз. Айда мына. Мына туугандар. Аттын жылоосу баарына жооп дейт. Келе бериңиз чыгана. Кана? Жанар, мына туугандар. Ордунан жылыштары. Санжар ака. Бул камчы жокко, камчы, камчыңыз гана. Буга камчы алсаң, вообще асманга ракета болуп чыгат экен да бул. Аа. Без камчы. Без камчы эле дең а? Тизгинде эле. Тизгинде дош. Жакшы. Мына туугандар. Ха дегенде эле жылат дейт. Жакшы. Улагына демек гарантия бересиз. Ага, үйүрү дагы. Үйүрү дагы. Үйүрдө канча жүрүптүр? Үйүрдө өтө эле көп жүрөт, только бул улакка чабуу, улакта жакшы результат көргөзө экен. Чоң сорундарга таштап жүргөнбү? Демек бир чоң эле палуандын колунда тарбияланып өскөн экен да? Жакшы, жакшы эле кишилердин колунан келди. Жакшы ака. Бир ага. Мына калдыктары буттары баары жогу өзүнө топ келишкен да баягы мына жуондон да. Жоон жолпу дең? Бир аттын моюн жагы жоон болсо арка жагы жок. Бутун ичке болсо үстү жоон го. Мында андай нерсе жок. Бар жогу бирдей. Төрт мүчө. Төрт мүчөлүү. Каллалары да бар жогу өзүнө келишкен. Бул калла кандай, как калла киребү ака? Как калла, как калла. Туугандар, аттын кабактарында бир сыйра көрсөтүп койлу. Кабактары кара, кабак салып турат да ат. Көкүлү бир башкача го. Көкүлдү жал деп атат да. Мына туугандар. Жакшы. Бир узатсак болобу? Болот, болот. Бир ошондойдон кое бербейсизби анда? Аттын күлүктүгүн бир көрөлүчү. Гана. Без камчы. Без камчы. Мына туугандар. Азыр ошол жактан биз сиздерге аттын күлүктүгүн көрсөтөбүз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Санжар акенин ушул карышкыры кандай чуркайт, биз сиздерге көрсөтөлү. Байкап туруңуздар. Жанар, мына туугандар. Сонун. Жакшы туугандар, мына аттын чуркаштары. Жанар. Кетти ооняка.
Ha, bir aydan. Mıhtı. Natuğanlar. Karışkırdın gel aytkanın görseniz bolat. Ha. Pay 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 pay. Son. Jakşı. Ha, haydi erin beri. Sekin haydi koyalıngçı. Bu karışkırdın çurkaş öte son iken. Çurkaşın da işte kesin ayı ucuk. Ayı ucuk ha? Yok Allah'sa. Kim olsa dağı. Büyü beyt. Büyü beyt. Aktansı canın dağına gidiyor. Aka bu bunda öte bir kurs görünetken de anam. Basışları emeleri de başka çeken. Bunun bir ters önerileri yok mu iken? Yok, camanın özü yok. Kolga dağı coş. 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 Jakşı. Basın toktol alaka basın kança deysen bunun? Basın jöndürle koyoz hem bizge jöndürle gelip kaldık. Aha. Kemi bolat kuda kalsın. Jakın ile mi? Jakın ile. Jakşı. Sancar aka dastavkalar bolat da? Bolat kuda kalasın. Bolat ha kuda kalasın. Jakşı. Anda berin jintiktaylı Sancar aka? Olur. Kalo tilek aytıp koyosuz bu? Маяктоордун көрчүлөрүнө, сүйүүчүлөргө ушундай жакшы бир аттарды тартып кылып атабыз. Колдон келип аракет кылып. Иштерине ийгилик каалайбыз. Жакшы ат алам деген биздин көрчүлөрдө ат сунуш кылабыз. Карышкыр дең, а? Карышкыр. Жакшы ака, сиздин дагы соодаңызга Кудайым береке берсин анда. Урматтуу Маяк ТВ YouTube каналынын катталуучулары, ушул карышкырды сиздерге тартып көрсөттүк, маалыматын бердик. Номерлерди Санжар аканын номерин экранга калтырабыз. Байланыш алсаңыздар болот тугандар. Ушуну менен биздин бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты тугандар. Мына аттын жоштугундагы көрдүңүздөр өзүңүздөр. Кийинки эфирлерден амандашканга чейин.